Так, улантабыз, достор. Канча болду бул, я? Саттыңбы же сатып атасың? Канча болду? Дос, канча экен бул? Я. Канчасы? Мингич. Мингич. 200га. Бирок сонун аткан эген. 200гө. Кооз канча экен, я? Кооз энеси менен 12. Энеси менен 12. Типа. 12. Өз болчу, өз болчу. Канча экен, шеп? 23. 23. О, эчкилерди өткөндө сурады эле. Канча экен, я? Экөөнү 10 болду. Экөөнү 10. Сегизге. Экөөнү сегизге дейт. О, чоң канча экен, я? 11,5 бербейт ам. Болобу? 45. Ак канча экен, я? 11 деп атам. 11. Канча экен, я? 11. Чарбалыктар. О, ак канча экен, я? 9,5 деп атам. 9,5га. Сеники канчадан болот тур, я? Бир, эки, үч, беш, алты. Алты, 103кө экен. Алтоону. 10,5га кетти бул да. Алтоону 103кө дейт. О, канча экен четки, я? 13,5 деп атам. 13,5. Куйругу жакшы экен. 13,5. Канча экен, я? Баласы 8 да. 8,5 сурап атам. Экөөнү, э? Ооба, бул баласы. Э, түшүндүк, түшүндүк. Баласы экен. 8,5. 8,5. О, канча экен? 12 ургачы. 12 ургачы. Ургачы 12 экен. Алар канча экен, я? 45тен. Сеники канча экен? 150. Линиясы малыш, чисто аршан, биринчи класс. Жакшы, жакшы. 150. Малыштын линиясы дейт. Малыш. Канча экен бул, я? 90 сурап атам. Бунусу 90 экен. Ушу Арашандын сертификациясын чыгарган бир мекеме түзүш керек болуп атат да, ошо ветеринарлардан, скрещивать этип өстүргөндөрдөн. А то элдин баары эле линия, линия эле дей берет анан. О, канча болуп атат, я? 30 деп атабыз, 6 ай. 30га. 6 айлык коз экен. Канча экен, я, бул? Бересиз. Жарым берейин. Жок, баасын айтып коёюнчу. 20га. 20га. Так, могу капталдагылар 12 экен. О, канча экен, я? 35. Канча экен могу менен, я? 16,5 сурап атам. Козусу менен 16,5 экен. О, кара канча экен, я? 11ден берем ургачы. Ургачы. 11ден ургачылар экен. О, мериностор канча болду, я? Сатабыз. Канча болду? 9,5. 9,5дан. 9,5дан. Канча болот тур, я? 8,5 болот. О, Жакшылары 11 ушундай экен. Жакшы. Базар, кой базары нормальный эле экен. Тетиги торпок жакты керек, ал шок болот да. Кой ниетиң барбы? Козусу менен канча экен а? 17 деп атам, 16,5га. 16,5га. Канча экен мобу? 19,5. Экөөнү, э? Экөө 19га. 19,5га түшүптүр. О, канча экен, э? О, канча экен? 18. 18. Азыр мериносту сурайлы. О, канча экен меринос, я? 4,5. 14,5. Канчага берсе аласың? 13. 13. А, жакшы экен. Сразу 1,5 миң түшүп берем деди да. Аны 12ге сүйлөшсө. А то 500 десем түшөм дегендер түшпөйт да, такыр кыргызча эле. Канча бересиң реально? 14,5. Ал 15 берет. 14,5. Канчадан экен, я, экөө? Чын, 15тен деп атыптыр. Булар 17 экен. Билинбегени менен ылдыйлаган сайын биякта эле кымбаттап атат го. Канча экен бул, я? 14. 14. 14 экен. Канча экен бул, я? 18. Любой. Канча экен бул, я? 17. 17. Козусу менен 17. Так, уже ошентип эле мына аяк жагына келип калдык. Толук кыдырып таштайлык деп да бүгүн могу мериносторду. Канчага кетти, я? 10 болду. Базар жак 10го кетти. Меринос. Берекесин берсин. Могу кара. Канча экен могу, я? 30. 30. Ошондой, достор. Короче, бүгүнкү базар ушундай. Лайктан ташагыла, каналга катталгыла. Каналды колдоочулар номерди билесиңер. Единицадан ташап салгыла. От эле. Анан эме сураныч, мага телефон чалганда бир хотя бы «Ассаламу алейкум» деп учурашып коюп тургулачы. А телефон чалып туруп эле: «Бүгүн мал базары эмне болду? Тиги эмне болду?» — деп мындай панибратство болуп калып атат да. Мисалы үчүн, мен силерди тааныбайм, силер мени тааныбайсыңар. Анан чалганда хотя бы «Ассаламу алейкум» деп койсоңор. Кээде кээ бирлериңер маяк берип алып туруп, кайра чалса кайра долгурунасыңар да. Көчө бир жете күздөн бир талай деген неме, бир номер кечке маяк берет. Алсам, «Мен деген Таалаймын» дейт. Анан «Кимсиң, эмне болуптур?» десе, анан тиги эле, анан бул эле деп убактымды аябай алып атышат да. Анан ошол себептен эме, мындай баарыбыз эле адекватный тарбия көргөн кишилербиз, бири бирибизди түшүнүп, телефон чалганда сылык, кандай «Привет» — такой ответ дегендей да. Канча экен могул? 20. Ошондой, достор. Ата телефон чалып алып эле. Тигинтип, анан минтип, ана тиги эмне болду, бул эмне болду деп эле. Аларды мен билбейм. Мен өзүм тартып чыгарган нерселерди эле чыгарам. Анан ошондой, достор, туура көргүлө, туура түшүнгүлө. Мына ушул сөздөрүм үчүн да комментарий иши алып жазсаңар деле, өзүңүздөр билгиле, бирок эме да, адеп ахлак боюнча деле ар бир киши бири бири менен учурашыш керек, анан маселесин айтыш керек. Анан жөндөн жөн убакыт ала берген бул динге да туура эмес, адамгерчиликке да туура эмес, ошондой да. Но көбүнчө бизге Оштон, Баткенден чалган катталуучуларыбыз да бар. Мына ошолордун чалганы, чалганда: «Ассалам алейкум, кандайсыз, бир тууган, убактыңыз барбы?» — деп, мындай сонун сонун кайрылып турушат да. Телефонго чалып туруп эле: «Эмне кылды мал базар бүгүн, чөп канча экен?» — деген мага жакпайт, достор, жаман көрбөгүлө.